Ассалому алейкум, кыргыз элим! 2025 экинчи жылдык малиналар. Мындай кылып стойканы коюп, ар бир 10 метрге жипти байлап чыктык, что эки жака шамалда жылы түшпөсүн деп. Ошо адам бою болуп калды. Бүгүн 15-июнь 2025, биринчи урожайды терип бүттүк. Мынакей, 30 соток көчөт, 3000 көчөттү 30 соток жерге эктик. Биринчи жолу эккенге билбей, 1,5 метр аралыгын таштап, кичинекей болуп калгандай. Чоңоюп өсүп кеткенден кийин экинчи жылы уже тергенге деле кыйын болуп калат экен, жабылып, көбөйүп. Ошого 2 метр, 2 метрден ашыгыраак кылып койсоңор, любой время чөптү отобой эле мотоблок сала бересиңер. Даже чоңойгондо делечи жумшартып. Мынакей, арыкты биринчи жылы кичинекей алып кыйналгам. Чукур алыш керек экен арыктычы, суну койсоң кетет. Арыкты чукур алып, аралыгын эки эки кылып, ар бир көчөттүн деле аралыгына 1 метрге экөөнү эгиш керек экен. Мынакей, буюрса, быйыл 280ден, 270тен цена башталды буюрса. Былтыр 2024 250дөн башталып, 100 сомго чейин килограммы түштү. Буюрса, жакшы эле. Ушундай. Биягы беди. Анан ушу малинага чөп чыгарбай, отоп, сууну коюп турса, баары жакшы болот экен. Мотоблокту көбүрөөк салыш керек экен, беш алты жолу бир сезондочу. Ошентип малинаны көбөйткүлө, эккиле, оңой экен. Элдер өзү терет, келип алып кетет. Жакшы бизнес, бул дагы бир бизнес. Ассалому.